Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар. Ободо кайрадан мугалим саат программасы. Сиздердин кызматыңыздарда Темирлан Акматов. Бүгүн ушул күнгө жеткен Кудайга шүгүрлөрдү айтабыз. Эң негизгиси бүгүнкү өтө бир актуалдуу негизги темалардын бири бул ушул мугалимдер негизги статусун көтөрүү жана аларга ийгилик жолдору менен сыр бөлүшүү биздин эфирдин негизги максатын билесиздер. Ошондуктан урматтуу мекендештер, биз менен бирге болуңуздар, насихат менен, марма менен ар бир амал ниетке жараша болот дейт. Андыктан урматтуу мекендештер, ниетибизди оңдоп, буюрса биздин алдыбызда дагы күчтүү мугалимдер келди десек биз жаңылышпайбыз. Анткени ошол элибизге, Кыргызстанга нар көтөргүч иштер жасап жүргөн биздин айтылуу Гапыр агайыбыздын кызы келген аңыз тил мугалими Гүлсара Адаминова эжекебиз, кош келдиңиз. Жана ошондой эле ушул тарых мугалими Айнур эжекебиз да келди. Кудай буйрсанда алдыңыздарда китептер, аябай керемет китептер турат. Ушул агайыбыздын эмгектери деп биз билебиз. Ошол Гүлсара эже, кош келдиңиздер. Анда сөз баштан болсун. Баягы кыргызда жакшы сөз бар. Эшигин көрүп төрүнөт, энесин көрүп кызын ал дейт. Анан атасын көрүп мынакей билимин ал деген дагы керемет бир накылдар бар. Ушул китептерге токтолуп берсеңиз, агай жөнүндө сөз баштап берсеңиз. Кичке жаңылыктар, көптөр байкабаган нерселер да агайдын жаңылык ачылыш методикалары. Билим берүү деп сүйлөйбүз го биз ар дайым. Мисалы мугалимдер үчүн эфир бул жер. Мугалимдер билимимди кантип берсем экен, сабагымды кантип кызыктуу кылсам экен деп ойлонот 99% мугалимдер. А Гапыр агай болсо, ошо берген билимимди балдар алганды билеби деген суроо коюптур да. Биринчи ошол сурооду коюптур. Мен берип жаткан билимди балдар алганды билеби? Көрсө, балдар окуганын түшүнбөйт. Көп маалыматтын ичинен негизгисин бөлүп алганды, практикада эртең турмушунда пайдалана турганын бөлүп алганды билбейт. Суроо берип, өзүнө керек маалыматты алганды билбейт экендигин көрүп, анан ошол көйгөйлөрдү чечүү үчүн бул китеп жазылган да. Акыл эмгеги маданияты сабакка киргизилген. Бул жерде жөнөкөй суроо бергенден баштап үйрөтөт. Мугалимдер көбүнчө сабак өткөндөн кийин суроо барбы деп сурайбыз, эч ким кол деле көтөрбөйт го. Мына ошол биздин кемчилик дейт да. Балдарга суроо берип, суроого жооп алганды да үйрөтүш керек. Балдарга укканды да үйрөтүш керек. Укканда, окуганда негизги маалыматты бөлүп алганды да үйрөтүш керек деп айтып эле койбой, ошону 25-30 жыл бою сабак кылып, китебин жазып, практикалык көнүгүүлөрү менен жасатып отуруп, мына олимпиададан мыкты результаттарды алып атышат. Орус тилинен Бишкекке келип, Лейлектин окуучусу 1-чи орун алып атат. Буну элестете аласызбы? Бул Бишкекте канча орус тилдүү мектептер бар, туурабы? Частный, государственный мектептер бар. Ошолордун окуучулары 1-чи орунда эмес. Гапыр агай кайсыл жыл алды эле? Айылдагы окуучусу. Бул Мадиналар канчанчы жыл бүттү? Биз 2012 бүтсөк, алар 2015 бүттү. Андан кийин Жанаралар, алар дагы андан кичинерээк кыздар жакыныраак жылдары алды, 2019-20га жакын. Бир жолу эле болгон жок да, бул системалуу түрдө кайталанды. Орус тили эле эмес, химия, биологиядан 1-чи орун алып атышат республикага келип. Адам жана коомдун, Гапыр агайдын өзү даярдайт, Адам жана коомдун тарыхтан кечээ 2022 жылы азамат келип 1-чи орунду алып жатат. Ушулардын баары бир ооздон барып окуучулардан сураса деле эмне өзгөчөлүк, эмне жаңылык десе, акыл эмгеги маданияты сабагы жана методикасы менен даярданганыбыз дейт да. Керемет. Бул болсо ошол билим алганды, өзгөчө эң баалуусу өз алдынча билим алганды үйрөткөн сабак жана китеп да. Өз алдынча билим алган адамдын жашоосу жакшыра берет. Күн сайын жакшыра берет. Анткени бүгүн мен мисалы англис тилин билбеген болсом, бир жыл, 2 жыл аракет кылып тил үйрөнсөм, кыйла жашоо сапатым жакшырат да. Мен жакшы жумушка орношомун, дүйнө эли менен баарлаша аламын. Алардын жаңылыгын Кыргызстанга киргизе аламын. Жашоом жакшырдыбы? Эмне себептен жакшырды? Мен үзгүлтүксүз өмүр бою билим алып, өз алдынча тилди үйрөнүп алганым үчүн жакшырды. Ушул көндүмдү үйрөткөн сабак бул акыл эмгеги маданияты да. Мына эми азыр могул сөздөр, терминдер мода болуп жатат. Үзгүлтүксүз билим алуу, өз алдынча билим алуу депчи, өзүнө өзү өнүктүрүү. Мына ушул нерселер, темалар азыр мазмунунда карасаңыз, агайдын китебинде 27 жыл мурун сабак болуп киргизилген экен. Бүгүнкү дейре окутулуп келди. Бизди сүйүндүргөнү орусча которулду агай.
чүйдөгү Замира Бекташева эжеке акыл эмгеги маданияты китебин окуп менин суроолорума жооп таптым дейт да. Эмне үчүн биздин ушу Бишкектеги окуткан балдарыбызга билим жукпай атат, эмнеге балдар окугусу келбейт деп ойлонуш экен. Аябай кайдыгер эмес мугалим. Ошонун жообун агайдын китебинен таптым дейт. Көрсө мен балдарыма биринчи билим алганды үйрөткөн эмес турбаймынбы? Агайдын китебин сүйүп калдым деп ыктыярчы болуп целый бир китепти орусча которуп китеп кылып чыгарды. Азыр Бишкектеги орус тилдүүлөр ушул акыл эмгеги маданияты культура интеллектуального труда китебин окуп өздөштүрүп атышат. Мугалимдерде аябай кызыгуу жогору. Анан биз сыймыктануу менен айтканыбыз бул китеп англисче которулбады агай. Кыргыз педагогунун мугалиминин китеби англисче которулуп, Англияда Лондондон электронный версиясы да чыкты. Керемет. Андан да жаңылык Ибрахим Хан Турк деген переводчик агай аны түркчөгө которду. Которгондо да атын сонун коюптур да, öğrenmek. Кыргызча айтканда үйрөнүү. Биз балдарга жакшылыкты үйрөнгүлө, жакшы окугула дей бериптирбиз дагы. Эң жөнөкөй эле, жөнөкөй. Жалпак тил менен. Үйрөнгөндө канча үйрөнсүн ошону? Үйрөттүкпү методикаларын, жолдорун. Аны бул сабак үйрөтөт деп түркчө үйрөнүү деп чыгарды ал китепти. Түркчөсү да барбы бул жерде? Түркчөсүн мен көтөрүп келген жокмун. Түркчө электронный вариантта бар, сатыкта бар. Керемет. Анан бүгүнкү күндө бизди сүйүндүргөнү Гапыр агайыбыздын акыл эмгеги маданияты методикасы мектептерде эле эмес, буну студенттер үйрөнүш керек турбайбы? Алгач мугалимдер үйрөнүш керек турбайбы деп Ош мамлекеттик университетинде кадимкидей тандоо сабагы болуп кирди. Кувейт эл аралык университетине киргизип жатышат. Улуттук университеттин педагогика кафедрасы бар го. Ал жака дагы акыл эмгеги маданиятыны жаңы Бекболотовна эжекелери баш болгон жетекчилери өздөрү келип үйрөнүп, как предмет катары университеттерге киргизип атышат. Анан ошонун студенттер үчүн өз алдынча билим алууну үйрөткөн айем китеби дагы өзүнчө бөлөк серия болуп чыкты да. Жакшы. Курсап токтолобуз, мынакей тарых мугалими Каландарова Айнур эжекебиз келген. Сиз дагы кеп баштасаңыз. Кош келдиңиз. Рахмат, саламатсыздар, урматтуу Насихат радиосунун угуучулары. Бизди бүгүнкү эфирге чакырганыңыздарга чоң рахмат. Абдан жакшы эфир экен, анан жакшы теманы тандап алыпсыздар. Мен өзүм ушул агайдын окуучусу катары ушул акыл эмгеги маданияты китебинен баштап ошол жөнүндө кыскача айтып кетсем да. Айтыңыз. Бүгүнкү күндө балдар китеп окубайт, же окуй албайт деп көпсүн айтабыз да. Нааразы болгондор көп. Көп нааразы болгондор, наалыгандар аябай көп да. Анан ошол наалып эле айтып эле койбостон ошонун чечүүнүн жолдорун үйрөткөн адамдар аз да. Биздин Гапыр агайыбыз болсо ошол өзгөчөлүгү көп жылдан бери, 25-30 жылдан бери мына ошол көйгөйдүн үстүнөн иштеп келе жаткан агай да. Анан эң алгач ошол агай өзүнүн мектебин, гимназиясын ачып, 96-жылы ачып иштеп баштаган да. Ошол мезгилде эң алгач окуп баштаган окуучуларынан болобуз да. Азыр мына бүгүнкү күндө аябай жанагындай эмелер коюп кетти го. Чет мамлекеттен келген методикалар, андан сырткары баягы скорочтение деген курстар, туура окуганды үйрөтөбүз, тез окуганды үйрөтөбүз деген. Мен бул жерде айткым келет, биз 96-жылы ошолорду баштаган экенбиз да. 96-жылы агай мына ушул сабакты айым сабагы деп кыскартып айтканда бизге өтчү агай өзү. Анан бул жерде бизге эң биринчи туура окуганды үйрөтчү, китеп менен иштегенди үйрөтчү, китеп окуунун дагы бир нече түрлөрү, жолдору бар да. Ошолорду үйрөтчү. Анан ошол кезде эле бизде скорочтение бар болчу да. Минутасына канча сөз окуш керек бала. Минутасына сөз окуп, анан негизгисин бөлүп алуу деген сонун темалар бар да. Мисалы китептерде аябай маалыматтар чоң көп берилген да. Ошолорду бизге баягы ашыкчасын иргеп алып туруп, керектүүсүн өзүбүзгө алуунун методика жолдору бар бул китепчи. Анан негизгисин бөлүп керектүүсүн алгандан кийин аны конспекттөлөө жолдору бар. Андан башка ашпок деген сонун кийин ачып көрсөңүздөр болот, сонун схемалар, методикалар бар да. Мына ошоларды мен аябай сыймыктанам. Бүгүнкү күндө ушунчалык баягындай элдин көңүлү эми бурулуп популярдуу болуп баштаган нерсени биз 96-жылы, 97-жылы үйрөнүп баштаган экенбиз. Эбак эле. Ооба, эбак эле. Ал убакта интернет жок, Интернет жок болчу. Элдин жашоо турмушун билсеңиздер керек, ал аябай кыйын мезгил болчу да. Элдин баягы эң негизги көйгөйү бул кантип курсаган тойгузам деген көйгөй болуп калган да. Мына ошол мезгилде бизге ошол азыркы мезгилдеги эң баягындай популярдуу боло турган, элдер көңүл бура турган нерселерге агай биздин көңүлүбүздү буруп, окуучулардын. Анан ошол жерде баягы эксперимент катары жүргүзүп,
биз ошол эксперименттин катышуучуларыбыз да. Азыр ушунчалык таң калам, агай ушунчалык көрөгө түшүп болгон экен депчи, алдын ала көрө билген экен. Убагы келет, элдердин баарынын көңүлү билимге бурулат, мына ушул нерселерге, китепке бурулат. Анан ошол мезгилде баягы агайдын уже баягы биздин эмебиз, багажыбыз даяр болуп калат экен да. Ушунчалык баягындай таң калып кетем, бир чети ушунчалык сыймыктанам да. Андан сырткары бул китептин ичинде дагы көптөгөн баягындай окуучулар үчүн, студенттер үчүн, мугалимдер, жалпы эле акыл эмгеги менен иштеген адамдар үчүн сонун методикалар бар да. Ар бир нерсенин өзүнүн культурасы бар, маданияты бар. Кийинүүнүн, столдо өзүңдүн алып отуруп элементарына алып жүрүүнүн, ошондой эле акыл эмгеги менен иштөөнүн дагы маданиятын бул китепте агай кенен көрсөтүп жазып берип кеткен да. Эң баягындай керектүү, бүгүнкү күндө эң бир багылуу учурдун талабына ылайык, ооба. Жакшы. Анан бул жерде негизги ошол агайыбыз эл мугалими да, баягы карабайсызбы, азыркы эми популярдуу болуп атат, дүйнө жүзү окуп атат. Кыргызстан эмес, биз сыймыктанабыз. Анан бул китептердин тиражы кандай жылдан жылга өсүп атабы, кандай чыгаруу жолдору, таратуу жолдору кандай болуп атат? Ооба. Ушуга токтолсоңуз. Агайдын окуучулары чет өлкөлөргө бюджеттик негизде билим алгалы өтүп кетип атпайбы? Анан ошол окуучулар көп Limon KG дагы башка сайттар, элдер сурайт да, кантип өттүңөр эле, тел электен алыстан чет өлкөгө бюджетке өтүш деген кандай деп сураганда эле, баары акыл эмгеги маданияты деп, сырыбыз ушунда деп китептерди айтып, могу 7 облустун мугалимдери, окуучу студенттери уже колдорунда китеп дээрлик көпчүлүктө болуп калды. Андан дагы өтүп, баягы башка мугалим, башка методика китептерге караганда бул китеп эмне үчүн бат жайылып атат? Анткени агайдын окуучулары таратууну колго алды да. 7 облустка эле эмес, Россияга дагы, Дубайга дагы, башка чет өлкөлөргө дагы доставка уюштуруп койдук эле. Аябай заказдар түшүп, китепти алган адамдар сүйүнүп, алар буйртмалар көп. Колуна китепти алганда видеого тартып, аны чыгарып, азыр ошондой коомдун оорусу го бул, бир нерсе алса эле жүктөйт. Бирок ошону да жакшылыкка колдонсо болот турбайбы? Алар алган китебин, окуган китебин, жаңылыгын стористерине чыгарып атып, буйртмалар көбөйдү, мурдакыга караганда тиражы да көп санда чыгып атат буюрса. Анан ушул жерден мен айтып кетким келет, сөзү келгенде, орду келгенде айтыш керек жакшылык иштерди. Агай келечек фондун негиздеген. Өзүнүн бүтүрүүчү окуучуларыны мектеп бүткөндөн кийин алардын мамилеси бүтүп калбайт да. Бир шаарга келсем, менин окуучуларым баягы сууга нанды салып жеп атышыптыр дейт. Чогуу тамактансак, анан эмне мындай кыласыңар десем, мени аяп, биз диетадабыз дейт да окуучуларды. Негизинде диетада эмей эле, ал учурда кыйын заман болчу, студенттердин окуусуна ата эне акча араң жиберген учур болчу да. Ошондо 1995-96 жылдары келечек фондун негиздеген агай өзүнүн ушул китептерден түшкөн каражатын келечек фондуна которот, студенттерине. Россияда окугандарга Россияда филиалы бар, Ошто окугандарга Ошто филиалы бар, Бишкекте окугандарга Бишкекте филиалы бар. Ошол студенттер акча керек болгондо келип ал жерден керек сумманы алат, өзүнүн керек муктаждыгын бүтүрөт, иштетет, анан кайра ошол эле сумманы кайтарып алып келип берет да. Китептерден түшкөн каражат келечек фондуна түшөт, анан кайра өзүн кайра тираж кылып чыгарганга түшөт. Бул маалыматты уккандан кийин калың эл китепти дагы да кызыгып алат. Анткени эки жакшылык кылып атат да. Биринчиден өзүнүн сабатын ачып китеп окуп атат, плюс андан түшкөн каражат дагы да көбүрөөк студенттердин жогорку билим алуусуна жардам берип атат да. Тираждар боюнча ушундай. Керемет, сонун. Айнур эже, мынакей тарых деп калдык, эми бул бүгүнкү эфирибизде тарых болуп калат, Кудай буюрса. Ошол биздин Марванын көрүүчүлөрү, ушул насихаттын угуучулары, биз ушул акыл эмгегин, маданият жөнүндө бүгүн сөз кылып атабыз. Бүгүнкү темабыз да ушул агайдын китептеринин негизинде. Анан дагы ушул сиздин биринчи ошол биз билгенден агайдын биринчи окуучуларынан азыр ушул сиздердин канча окуучуңуздар бар, сиздер тарбиялаган, чыгарып аткан окуучулар, шакирттериңиздер? Бүгүнкү күндө шакирттерибиз 96-жылдан бери уже жыл сайын бүткөндө канча көп эле шакирттер бар. Мен өзүм баягы агайдын мектебин бүткөндөн кийин, окуу жайын окуп бүткөндөн кийин дагы биринчи жолу эмгек жолумду агайдын мектебинен баштагам да. Агайдын колбасынан баштаганмын. Мына ушул акыл эмгек маданияты сабактарынан берчүмүн, анан башка сабактардан берип, андан сырткары, менен сырткары дагы баягы агайдын шакирттери бүтүп, жогорку окуу жайды бүтүп, кайра агайдын мектебине барып иштеген шакирттер көп да. Андан сырткары жогорку окуу жайларды бүтүп, ошол жерде бир маселе агай. Эже, бул жерде ошол окуу жайды бүтүп барганда ошол агайдын астынан барып өтөбү же кандай бир же батасын алып келип, кандай бир ушундай бир
эреже барбы кандай? Жакшы суроо. Мисалы шарият жолунда ошол бүтүп келгенде же кайсы жакта бүтүп келсин ошол биринчи устаттын барбыр батасын алып кетүү деген бар да. Жанагы бата менен элге көрөт дейт го. Ошондой деп да айтсак болот. Андан сырткары баягы бизде агай аябай баягы тарбия жагына да көңүл бөлөт да. Бир эле билим жагына эле басым жасай бербестен тарбия жагына да басым жасап, ар бирибизге баягы эл жериңе кызмат кылышың керек деген сезимди эметет да, ошол тарбияны берет да. Бир четинен ошол агайдын батасын алып болсо, бир четинен ошол өз алыскы, биздин район алыскы чек арада турган айылда көп кадр жетишпейт, ал жерде мугалимдер жетишпейт. Анан ошондой көйгөйдү көрүп туруп, баягы өзүнүн мектебине барып, өзүнүн жерине барып, кичине болсо дагы салымымды кошуп, кичине болсо дагы иштеп келсем деп барган шакирттери да көп да, кайдынчыбы. Барып ошол жерде анан бүгүнкү күндө баягы жогорку медициналык окуу жайды, академияны 80ден ашык окуучусу окуп, алды бүтүрүп иштеп жатат да. Алыскы ошол айылдарга барып. Мед академияда 80ден ашык. 80ден ашык, ооба. Ошол жерде эске ала турган нерсе, алардын баардыгы баягы жогорку эмеден, ЖРТдан эң жогорку балл алып, өз күчү менен бюджетке өтүп окуган, баардыгы контракт төлөбөй, бирден төлөбөй. Анан ошол алды бүтүп, уже биз ошол Лейлек районунда азыр бүгүнкү күндө врач болуп иштеп жатышат да. Булар дагы баягы алыскы чет мамлекеттерге кетип калса болот эле, акчасы көп, чоң шаарларда иштесе болот эле. Жок, аларда ошол агайдын тарбиясы бар да. Демек бул жерде жана эл жерине кызмат кылуу, мекенчилдик, патриоттук сезимдер, патриоттук сезимдер, мына ошолар менен дагы коштолот да. Андан сырткары агайдын алдында окуучу катары окуган бөлөк, анан мугалим катары иштеген бул такыр бөлөк да. Себеби мен азыр окуучу катары башка жактарын үйрөнсөм, мен мугалим болуп иштеп жүрүп, мисалы ошол жерде агай жаш мугалимдер мектебин уюштуруп койгон гимназиясында. Ал мугалимдер үчүн устаттык өнөрү деген китеби бар агайдын. Бул жерде ошол мугалимдер үчүн методикалык жардам көрсөтүлөт да. Бизди кадимкидей агай окутат ал жерде. Жаш мугалимдерди кантип сабагын эффективдүү өтүү керек, кантип жугумдуу өтүү керек, балдарды канчага кызыктырып алуу керек. Кандай кылганда биз эң керектүү маалыматтарды балдарга бере алабыз да. Эже ушул жерде биз сөздүк соозубузда өткөндө бир мугалим менен сүйлөшүп калсам айтат, классымда 30 окуучу бар дейт. Анан мен 5 менен иштейм дейт да. 5 баягы жакшыраак окугандар. Калаганы менен иштебейм дейт да. Алар укпайт дейт. Анан эптеп 3 коюп өтүп атам дейт да. Ошол сыяктуу ошондой айрым мугалимдер бар деми. Баягы азыр кээде урушуп койсо энесине туура эмес маалыматтар баргандар бар. Анан агайдын да бир артыкчылыктарын айтсаңыздар, мындай кээде урушабы? Мындай жакшы бол деп, балам, кызым де андай жокпу? Өтө мындай биздин эмеге тиешелүү суроону бердиңиз да. Бул жерде баягы жана айттыңыз го 30 баланы 5 менен иштеп кете берет депчи. Ал агайдын методикасында андай жок да. Жок, Жок, мисалы 30 бала болобу, 40 бала болобу, баарына бирдей жетишип, баарына көңүл бөлүп иштесең болот дейт да. Азыркы бүгүнкү күндө өзүм дагы мугалим катары ошол агайдын методикаларын колдонуп, ошол иштеп жүрөм да. Мисалы класста баягы баланын билимге кызыктаганы, окубаганы бул баланын күнөөсү эмес дейт да. Бул эң биринчи кезекте мугалимдин, анан ата эненин күнөөсү деп айтылат. Экөөнүкү деп айтылат да. Анан ошол жерде мугалим мисалы могул китепте бар ичинде темалары. Сабакты кандай кылып активдүү кылып өтүп, балдардын баардыгын сабакка кызыктырып тартып алабыз. Группаларга бөлүп иштөө бар. Группаларга бөлүп иштөө дегенде жанагы чет мамлекеттин интерактивдүү усулдары эмес. Бул мындай жөнөкөй баягындай баланын деңгээлине жараша бөлүп алып, деңгээлине жараша тапшырма берип, сүйлөтүп, жаздырып, ар кандай методдор менен ойнотуп иштесең болот да. Мен азыр бүгүнкү күндө өзүм сабакта колдонуп жүрүп айта алам, чындап эле ошондой кылсак болот экен да. Баардык баланы иштетсең, сабакка кызыктырсаң болот да. Андан сырткары жана айттым го, бул агайдын баягы методикалар уникалдуу деп, ата энелер сиздер үчүн деген дагы агайдын бир уникалдуу сонун китеби бар да. Бул жерде ошол баланы үйдө ата эне окумайынча бала окубайт дейт да агай. Үйдөн баланы мектепке билим алууга ата эне даярдап жөнөтүш керек экен да. Биринчи моралдык психологиялык климат деп коет, баланын моралдык жактан даярдап, билим алууга кызыктырып, мектепке барганда баягы мугалимдин сөзүн уга турган кылып, бүт бара ата эненин колунда экен да, ошол даярдап жөнөтүшчү. Тарбия маселеси көбүнчө үйдөн каралыш керек да. Агай ошол жагынан энелер мектебинде дагы биз 96-жылы окуп баштасак, 97-жылы энелер мектеби негизделди.
биздин апаларыбыз ошол эң алгачкы окуучулары да энелер мектебинин. Анан апаларыбыз окуп баштагандан кийин кадимкидей билинди бизгечи үйдөгү көз караш. Мурда китеп окуй бересиң, кечке жыйыштырчы, могун кылбайсың, тигин кылбайсың деген апалар такыр өзгөрдү да. Анан такыр баласынын сабагына көңүл бөлбөгөн апалар дагы аябай өзгөрүп, баягындай балдардын билимине көңүл бөлө баштады да. Бул боюнча анан кийин агай энелер мектебинин программасында жазган, ата энелер мектебинин программасын. Бул жерде ар бир баягы бала бакчадан баштап 11-класска чейинки программаны даярдап жазып койгон да агай. Анан жакшы жери ушунчалык баягындай жөнөкөй түшүнүктүү кылып туруп план менен жазып койгон да. Мына ушундай уникалдуу баягындай эмелер, методикалар бар да. Бир жактан балдарга акыл эмгеги маданиятын үйрөтсө агай, китеп менен иштөөнүн, билим алуунун жолдорун кантип оңой кылып, кантип үйрөнөт. Анан мугалимдер үчүн устаттык өнөрүн жазып, бул жерде ошол мугалимдерди окутса, андан сырткары ата энелерди окутуп келет да агай. Жакшы. 3 эме Сонун керемет. Анан мен дагы бир ушундай суроо сиздерге. Ошол сиз тарых мугалими, сиз аңыз тили мугалими. Анан ушуну өзүңүздөр тандагансыздарбы же агай аркылуу? Эмне себеп агайдын да бир мындай тактикаларынан деп ойлоп атам да, мындай кандай ушуга токтолсоңуздар. Таасири барбы? Мисалы мен Кыргыз-Түрк Манас университетинин эл аралык мамилелер бөлүмүн бүтүргөнмүн. Өзүмдүн кесибим боюнча Борбор Азия медиа фондунда азыр иштеймин. Америкада, Малайзияда дагы мен ошол багытта окуп келгенмин да. Бирок агайдын бизге берген тарбиясы, таасиринин негизинде мен көрүп турам да, мугалимдер дүйнөсүндө мектепте эмне болуп атат? Жетишсиздик, мугалим жок, күчтүү мугалим жок. Окуучунун саны жылдан жылга артууда. Алар болсо мектепке барып саатын бекер өткөрүүдө, өмүрүн бекер өткөрүүдө. Ушунчалык биздин коом азыр күчтүү мугалимдерге муктаж да. Анан мен ошол себептен бир көйгөйдү көрсөң тынч отуруп алып эле жыргап жашай албайсың да. Чечүү жолу параллельно мугалим да болуп иштеп кеттим да. Ушул жерден бул агайдын бизге коомдун көйгөйлөрүнө кайдыгер карабагандыкты кан жаныбызга сиңирип койгондугу да. Таасири ушул. Анан силер сөзсүз мугалим болушуңар керек деген таризде эмес. Бул мугалимдик биздин мамлекет алдында, окуучулар алдында бир ыйык милдетибиз сыяктуу. Колуңдан келеби? Бир билимиң барбы? Бөлүшө бер дегенди сиңдирип тарбия бергени үчүн мугалим болгон бүтүрүүчүлөрү көп. Мен гимназияда эсимде бизде инсан таануу сабактары болот. Ар кайсы кесиптин ээлери келгенде окуучулар менен тааныштырат болчу да. Анан ошол жерде да мугалимдер келсе, аларга өзгөчө мамиле кылып, ошолорду көбүрөөк сүйлөтүп, мугалим болгула, айлыгы аз болсо деле, иши кыйын болсо деле булардын окуучуларын көрбөйсүңөрбү, кандай урмат сыйда жүрүшөт деп мугалимдикке көбүрөөк үгүттөчү да гимназист бүтүрүүчүлөрдү. Ошол себептен кийин гимназияга окууну бүткөндөн кийин мугалим болуп барган гимназисттер көп. Көп жылдар бою ошо айылда калып иштебесе дагы 1 жыл 2 жылдан иштеп, анан ордун башкасына өткөрүп берип келе беришет. А кийин бул барган жеринде деле мугалим болуп кошумча жумуш катары иштешет да. Жакшы. Сизге кандай? Биз арага кошулам. Агайдын албетте таасири бар да. Мен мисалы ошол көптөр эле айтып калат да, Гапыр агайдын шакирти сен агайдын немесин тандаган турбайсыңбы, тарыхчы болуп дейт, агай өзү тарыхчы да. Анан баягындай күлүп коем да. Негизи өзү тарых предметин тандагандар бул китепти окууну, китепти сүйгөндөр тандаса керек деп ойлойм да. Себеби тарыхты билесиз да. Ал жерде жалаң окуу менен байланыштуу да. Анан ошол тарых китептерини баягы темаларын билсеңиздер керек. Аябай чоң, аябай узун темалар, кыйын темалар болот да. Көпчүлүгү карап туруп эле аябай кыйын окугум келбейт деп жаап коет да. Кантип ушу тарыхка неметип барып калгансың, башыңды оорутуп, аябай кыйын го деп айта берет да магачы. Анан мен баягындай күлүп коем, бизде уникалдуу жери ошол агай болсо чоң китепти кыска кылып, негизгилерин бөлүп алып окууну үйрөтүп койгон да, методикаларын, жолдорун. Чоң кыйын китеп болсо дагы кыйналбайм. Сразу карандашты алам, ачып туруп окуп туруп эле жанагы ар кандай методикаларын билебиз да окуган. Окуп баратып эле негизгилерин сызып, кыскартып алып туруп, чакан кылып, анан конспект кылып койсок болот да. Ошол методикаларын агай аябай сабакта жакшы үйрөткөн экен да. Анан сабактарын өтө кызыктуу өтчү да. Мисалы тарых окуяларды ага элементарно китептер, буюмдарды алып туруп эле столдун үстүнө коюп туруп момун түшүндүрүп койчу да. Эки жакта эме турса, анан бияктан баратса душмандар чыгыптыр алдынан, анан салгылашуу болуптур деп эле ушинтип жөнөкөй эмелер менен колдор менен түшүндүрүп койчу да. Анан теманы ошентип түшүндүрүп, доскага ар кандай схемаларды чийип берип туруп, кийин баягы китептеги сүрөттөрдү каратып туруп, карагылачы силерге эмнеси жакты деп ар бирибизге алып барчу да.
анан ошентип аябай ушунчалык агайдын сабагында тарыхка кызыгып кетчүбүз да. Анан бир жолу ошол жана купол барго. Ошол куполдун сүрөтүн 7-класс болчубуз. Классташтарыбыздын баарына агай көрсөтүп чыкса, мага кооздугу жакты, сүрөтү жакты, бул жагы жакты деп жазсак, бир бала айтат. Мага жанагы ортосунда тирөөчү жок, кантип купол ушинтип турат деген таң калууну айтып, ушунчалык андай кызыктуу өтчү да агайчы. Анын оңой кылуунун жолдорун үйрөтчү, и кызыктуу өтчү да. Ошол дагы тарыхчы болушума таасир берди окшойт деп ойлойм да. Бүгүнкү күндө ошол агайдан үйрөнгөндөрүмдү, көргөндөрүмдү окуучуларыма колдонгонго аракет кылып жатамын. Анан Кудайга шүгүр баягындай такыр тарыхты окугусу келбеген окуучулар дагы бир аз болсо дагы кызыгып окуп калгандары Гүлсара күбө айтып бере алат. Окуучуларыбыз аябай кызыгып үмүткендери көп да. Менимче ошо агайдын дагы таасири болду деп ойлойм. Анан бир жетинен бул жараткан буйругу дагы деп ойлойм да. Жакшы, анткени бир ошол областка барсак, 300гө жакын окуучулар чогулду да, анан ким мугалим болот десек, эки эле окуучу кол көтөрдү да. Анан кийин карабайсыздарбы, демек илгери баягы мугалимди өтө баалачу да, анын орду башка болчу. Анткени бул мугалимдик кесип пайгамбарыбыздын да кесиби мугалимдик. Анан ошол агайдын берүү методика усулдарынын натыйжасы деп ойлойбуз да. Анткени баягы аркасынан күнүз туткандар болот да, сиздердин аркаңыздардан да. Ошол сыяктуу азыркы биздин балдарыбызга сиздердин көз карашта же болбосо мындай тажрыйбалуу мугалим катарында ошол эң алдыңкы агартуучулардан келип атасыздар да. Анан ошол биз эмне бериш керек азыр мындай балдарга баягы маалымат кээде көп бербеш керек деп айтышат. Ошого токтолсоңуздар. Ошо мугалимдиктен бул теманын ичине кирип айтайын, азыркы замандын мугалиминин имиджин өзгөртүш керек да. Мисалы жана айтып атпайсызбы, 300 окуучудан 2 гана кол көтөрдү деп. Анткени мугалимди кандай элестетип калышты? Жүдөгөн, кыйналып жашаган, айлыгы аз, тилекке каршы биз мугалимдерди ошондой кылып койдук. Ошондой картинаны балдарга көрсөттүк. Анан балдардан ким болгон келет десең, таможняда иштегим келет, депутат болгум келет, ырчы болгум келет деп калышты. Анткени тигилер жакшы жашайт деген түшүнүк бар да. Бирок мисалы мен азыр жаш мугалиммин. Мугалимдик менен параллельно өз алдынча билим алып, ар тармактуу билим алып, берки иштерди да алып кетип, финансово да жакшы жашаса болот экендигин, мугалим катары урмат сыйда жакшы жашоо жашаса болот экендигин көрүп пропаганда кылыш керек окшойт деп ойлоп калдым да. Анткени чындап эле мен азыр мугалиммин, жашоом Кудайга шүгүр, мугалим катары дагы сонун жашаса болот экен. Башкаларга да мен ошону сунуштаймын. Бирок ушул жерде эже бир маселе болду окшойт. Мугалимдердин статусун көтөрүү үчүн пандемия дагы бир пайдасын тийгизди окшойт. Ооба. Баягы балдар көрдү да эмгектин канчалык оор экендигин. Ата-энелер чын эле неме болуп калышпады. 4 баланын ортосунда чын кыйналып кетишти. Биз 40 баланы жылдар бою мугалимдер эптеп берип аткан экен да. Кичине болсо да кадырын билишти, бирок дагы мугалимдиктин имиджин көтөрүш үчүн ушул жерден сүйүнчү айта кетейин. Айтыңыз. Бизде номер 1 режиссер бар да, Руслан Акун. Кайсы киносу чыкса элдер ошону күтүп көрүшөт. Эң акыркы сериалы акыркы сабак, канчалык көп таасир этти. Ошол сабактан кийин англис тил менен IT курстарда орун калбай калыптыр да. Кинонун таасири чоң да, кино тарбиялайт адамды. Анан ошол жерде башка арман ошол курстарды окуп өзгөрөт да. Ошол агай окуучулар жөнүндө сабак тарткандан кийин көптөр суранышыптыр, эми мугалимдер жөнүндө тартыңыз деп. Агай дейм, режиссер Руслан байке. 300 беттик бир эжеке тууралуу өзү ойлоп тапкан сценарий жазыптыр. Мугалимдерге барып ушул реалдуубу, мындай ушундай тартсам болобу десе, 7 облустан, анан Бишкектен баары эле сен Гапырмадаминов агайды тааныйсыңбы, тарыхын билесиңби, бир изилдеп чыкпайсыңбы деп айтып берип, анан YouTube'дан материалдарды көрүп, агайдын өзүнө байланышка чыгып, бүт агайдын методикасы, мектебинин тарыхы боюнча 10 сериялуу кино тартты буюрса. Керемет. Тартылып бүттү. Агай деген кино буюрса февралдан КТРКдан берилип баштайт. 10 серия. Бул кинонун аты агай болгону да мага жагып атат да, эркек мугалимдер буюрса ошондон кийин мен агай боломун дегендер чыгат болуш керек. Кудай буйрса, азыр кээ мектеп жетекчилери айтып калат, ошол биз эркек мугалимдерге муктажбыз дейт да. Баарыбыз муктажбыз. 150-280 мугалимдерибиз бар дейт. Анан бир да ошол эркек мугалим жок дейт да. Демек эркектин да бир ал жерде ролу өтө чоң. Ооба, эркек мугалимдер көбөйсө баары бир башкача таасир. Мына Гапыр агайдан эле канча таасир алып атабыз, бир агай. Саны көбөйсө андан да жакшы болот да. Жакшы. Урматтуу угармандар, урматтуу көрөрмандар, биздин бүгүнкү ушу мугалим саат программасында керемет теманын үстүндө маектешип атабыз, баарлашып атабыз. Анан агайдын дагы ошол азыр кандай китептер жазып атат? Жакшы суроо экен.
Ушу китептер болсо көрсөтсөңүздөр. Азыр мен жогоруда китептер көрсөтүп кеттим. Андан сырткары дагы бир 2 китеби бар да, ошону көрсөтүп кетсем. Бул жерде Дастаркон четиндеги университет деген китебин көрүп турасыздар. Бул китеп ошол ата-энелер сиздер үчүн китебинин баягындай практикалык жагы деп айтып кетсек болот да. Бул бүгүнкү күндө Дастаркон четинде үй бүлөлөрдө ата-энелер эмне жөнүндө сүйлөшүп калды дейт да. Көбүнчө эле эмне жөнүндө сүйлөшөт? Жеп кетти, ичип кетти, кыйрап кетти, саясат. Анан бүт жалаң негативтерди сүйлөп калдык, акчаны, байлыкты, миграцияга кетүүнү, тилекке каршы аябай өкүнүчтүү, ошону сүйлөшүп калдык дейт да. Ал жерде биз өзүбүз эле эмеспиз дейт, жаныбызда балдарыбыз отурат дейт. Балдардын укканы, мээсинин куйгуп алганы ушул эле сөздөр болуп атат дейт да. Анан агай ошого Дастаркон четинде келиңиздер, ошол негатив сөздөрдү, ошондой ашыкча сөздөр сүйлөбөй, жалаң баягы балага пайда бере турган, тарбия бере турган нерселерди сүйлөшөлү деп туруп, бул ичинде агай ошол Дастаркон четинде эмнелер жөнүндө сүйлөшүш керек? Үй бүлөдө ата-эненин балдар менен Дастаркон четинде өтүүчү тарбиялык сухбаттары деп туруп, темаларды берип кеткен да. Эң башында эле мына Чыңгыз Айтматов атабыздын сөзүн берип, ошол жерге кеткен. Анан бул жакта ошол ар бир теманы берип кеткен. Эмне жөнүндө сүйлөшүш керек, кантип сүйлөшүш керек, кандай икаяларды айтып бериш керек, ошолор жөнүндө агай жазып кеткен да. Баягы эң тарбияны биз азыр бүгүнкү күндө актуалдуу маселе тарбия болуп атпайбы? Тарбияны оңдоонун эң бир практикалык жолу деп эсептейм да. Бул жерде кандай темалар бар? Мисалы, конокко баруу адеби жөнүндө дейт. Үй чарба жумуштарына катыштыруу, кол кабыш кылуу, өзүн өзү тейлөө жөнүндө, балдардын өзүн тейлөө жөнүндө, билим өнөр үйрөнүүдө мектеп окуу жайлардын туура тандалуусу, мугалим устатка болгон мамиле жөнүндө. Мына ушундай баардык темалар камтылган да. Муну ар бир үй бүлөдө китеп текчесинде турса, анан ар бир ата-эне үй бүлөдө балдар менен биргеликте колдонсо, мен ойлойм, биз Кыргызстанда баягы тарбия маселесин оң жолго коюп, өнүгүү жолуна түшө алабыз деп эсептейм да. Бир сөз кыстыра кетсем болобу? Агайдын китептеринин аты өзү бир томдук да. Дастаркон четиндеги университет деп жетет. Ойлонсоңуз, биз бир күндө канча жолу дастарконго отурабыз? 3 жолу. 3 жолу университетке отуруп билим алып чыккыла деп атат. Ошонун четин университетке айландыргыла. Бул бир целый идеология боло турган философия. Кыргыздарга өзгөчө эми ал жанагы 3 жол деген минимум. Андан да көп. Жанагы 5-6 саат, 7 саат айтсак өзүнчө эле бир академия болсо керек, Ушул жерден эсиме түшө кетти, айта кетейин, той ашты айтканда агай тойлордо дагы билимди, китепти пропаганда кылып, сонун идея айтканда, кыздардын себине 40 китеп кошо бергиле деп. Анан аны айтып эле койбой, өзүнүн бүтүрүүчүлөрү дайым тоюна чакырат да. Алгач өзү баштады. Ушул китептер эң биринчи ата-энелер сиздер үчүн китебин берет эле. Силер мына буюрса баары бата берет го, тойдо балалуу болгула, бактылуу болгула. Агай балалуу болгонго даярдангыла деп, ата-энелер сиздер үчүн китебин берет эле да, даярдык менен балалуу болгула деп. Анан ошондон 40 китеп бергиле. Ал 40 китептин ичинде Манас эпосу болсун, Чыңгыз Айтматовдун томдуктары болсун, ойгүлдөрү китептер болсун, хадистер болсун. Ошондо жанакы кыз барган жеринде үй бүлөлүк китепканасы башталат. Биринчиден бул маданият. Агай айтат, кимдин үйүндө 300дөн аз китеп болсо, жана ал окулбаса, ал рухий жарды үй бүлө деп. Азыр мындай эстеп барып көрүңүздөр, 300дөн көп китеби бар үй бүлөлөр менимче аз эле да Кыргызстанда. Демек бизде рухий жарды үй бүлөлөр көбүрөөк болгон үчүн көйгөйлөрүбүз көп болсо керек. Ошону чечүүнүн жолу 40 китептен баштагыла, эч болбосо кыздарыңарга тойдо септеп билесизби, эмнелерди гана беришпейт, машина, мебель, кийим, макул алар деле болсун, бирок андан да маанилүүсү 40 китепти бергиле. Чоң идеология бул, балдалуу болгонго чейин китеп окуп, жолдошу экөө ошого даярдансын деп. Анан азыр ал ойло тенденция болуп тарап кетти. Тойлордо кыздарына кадимкидей сепке, мондай себетке биз жасалгалап салабыз го. Ошондой 40 китепти салып, уже белек кылып берип башташты. Ошо эфирден айта кетейин, сиз да ушул идеяны жайылтып, кайсы тойго барсаңыз белекке китеп берип, анан эгер кыз узатсаңыз себине 40 китеп кошуп бериңиз, буюрса китепкөй улутка айланабыз ошо. Керемет. Эң сонун урматтуу насихаттын угармандары, Марван көрөрмандары, мынакей буюрса, ошол кыздарыңыздар эже айткандай, ким турмушка чыгып атса же узатса, ошол 40 китеп бер жагы. Кудай буйрса кошуп берсеңиздер, бул өтө бир
жаш үй бүлөлөргө бир жакшы бир стимул шык болот анан эң негизгиси жана ашказанды эле толтура бербей бирок башказанды толуп турганга да бир өбөлгү болот жакшы колуңузда китеп жөнүндө туура айттыңыз ашказан агайдын ушул сөзү дагы аябай эме да ашказан башказан рух казан деп коет да ашказанды эле толтура бербей деп жакшы айтып кеттиңиз ошол сөз эсиме түшүп кетти башказанды да толтуруп бул китептер менен рух казаныбызды толтурсак болот да анан ошол китептердин бирөөсү бул өзүн өзү тарбиялоо асыл инсандык сапат бүтпөс китеп деген агайдын китеби бул өзүн өзү тарбиялоо боюнча 3 жаштан баштап 99-100 жашка чейин инсан өзүн өзү тарбиялаш керек экен да мисалы тарбияны ата эне берет мектеп берет дейбиз эң таасирдүүсү эффективдүүсү бул качан адам өзүн өзү тарбиялаганда жугумдуу эффект мощный болот экен да бул жерде ошол өзүн өзүн тарбиялоонун багыттары берилген жолдору берилген жаш курагына ылайык кантип өзүн тарбиялаш керек ошол берилген анан ар кандай баягы улуу инсандарды мисал келтирип кеткен ошолордун мисалында өзүн өзү тарбиялоо бүтпөс китеп дегенчелик бар да бул ошол 100 жашка чейин инсан өзүн өзү тарбиялай берсе болот да эң баягы бизге керектүү зарылы дагы ушул китеп деп агай өзү көп айтат да ушул китепке баардык коомдун көңүлүн бурушубуз керек ушул көйгөйгө депчи андан сырткары дагы студенттер үчүн айым китебин чыгарган бул жерде дагы баягы жогорку окуу жайында окугандар үчүн рефератты кантип жазат курстук ишти кантип жазат модель проект стартап эссе дипломдук ишти кантип жазат бүт жолдору баягы мисалдары менен көрсөтүлгөн да көбүнчө эле жогору немеде студенттерге дипломдук иш же реферат курстук иш берилсе баягы даярын көчүрүп эле алып келе берет да өзү анын кантип жазуу жолдорун билбей калат да ошого бул жерде биринчи кантип жазыш керек кантип издениш керек бүт жолдорун көрсөткөн да эмгектенсин ар ким өзү жазып үйрөнсүн чыгармачылык иш жазып үйрөнсүн деп жөн эле башты көтөрүп жүрө бербей жанагы кээде ошол өткөндө бир жерде айтышып атат ошол бизге ошо баш тебегендер болсо жакшыраак акча көп түшөт азыр ошо баш иштегендер көбөйүп баратат дейт да реферат жазып бергендерчи ошол сыяктуу ким жакшы ишке себепчи болсо аткаргандай сооп алат деп атпайбы анан ошол мынакей убакытты туура пайдалануу боюнча мугалимдерге окуучуларга ошолорду кандай насихат айтасыздар билим алууда ошол маданиятты билим берүү акыл эмгеги маданияты китебиндеги эң чоң темалардын бирөөсү ошол убакытты туура пайдалануу да бизге окуучулук кезде убакытты туура пайдаланууну кантип үйрөтүшчү эле ошону айтып берейин андан өздөрүнө сабак кылып алышат эң алгач эле агай күнүмдүк режим менен иштегенди окуучуларга үйрөтөт ар бир күнүңөргө эртең мененки турган сааттан баштап кечки жатканга чейин саатыңар бөлүнсүн бул сабак окуганга үйгө жардам бергенге тил үйрөнгөнгө сөздүк жаттаганга кошумча адабий китеп окуганга бир ишке убакыт бөлүнмөйүнчө ал иш бүтпөйт дейт да ошентип күнүмдүк режим менен жашаганды үйрөнгөн адам убакытты башкарууну бир аз болсо да үйрөндү бул биринчи этабы экинчиси хронометраж менен жашагыла дейт эле бир ишти кыска мөөнөттө автоматтык түрдө бат бүтүргөнгө машык кыла хронометраждын мааниси ушул да мисалы күнүгө төшөк жийиш керек күнүгө идиш жууш керек күнүгө жасай турган иштер бар ушуларды автоматтык түрдө кылганды үйрөнгүлө деп могу колу менен көрсөтүп берет эле эч унутпайм да мисалы ошону монтип кылсаң убакыттанып турасың бирок ошону ушинтип кылсаңар бат бүтүрөсүңөр пайдалуу иштерге өнүккөнгө билим алганга убагыңар көбүрөөк болот деп ошо хронометраж менен иштегенди үйрөтөт эле 2 методика болду жана эң башкысы ар дайым так максатыңарды белгилеп алгыла максаты жок адам мынтип шамалдын багыты кайда бурса бир күн классташтары чакка чакырса чакка кетип калат экинчи күнү туугандары той кылса ага кетип калат дегендей так максаты болсо мен биологиядан биринчи орун алышым керек биологиядан көп упай алып медакадемияга өтүшүм керек жылы так максаты так анан ага даярдыктын ошол максатка жетиштин планын түзгөндү үйрөтөт да ушул максатты белгилеп план менен иштегенди үйрөнгөн дагы убакытты дээрлик 100% адамга сактап берет анан ушул көндүмдөр убакытты башкара билүү план менен иштөө күнүмдүк режим менен жашоо бул мектептен кийин эле бүтүп калчу көндүмдөр эмес экен да бүгүнкү күнгө дейли университетте окуганымда пайдасын көрдүм азыр иштеп жүргөндө пайдасын көрөмүн күнүгө ар бир күнүм саатка бөлүнөт аткара турган иштерим жазылат таң калганым жазылганы бүтөт да мына ушул убакыт пайдалануунун сыры да жакшы Айнур эже бул Гүлсара жакшы айтып кетти ушул айым китебинде агай 37 пунктун жазып койгон кандай кылып убакыт үнөмдүү пайдалануу боюнча Гүлсара айтып кетти андан сырткары агай болсо
ошол окуучуларына дагы убакыттар бөлүштүрүп берет да. Мисалы каникулга таркап атканда агай сөзсүз айтат, мынча саат уктагыла, сөзсүз биринчи уктап эс алгыла дейт. Андан кийин бир күндө мынча саат, мисалы 2 саат үй бүлөңөргө сөзсүз жардам бергиле дейт да. Ата энеңерге айыл жеринде эми кара жумуштар көп да. Жардам бергиле, анан мынча саат сабак кылгыла, мынча саат китеп окугула деп бөлүп берет. Ушуларды айтып койсоңуз, балким угуучу көрүүчүлөргө балким сабак бөлүштүрүү сааттардычы айылда, шаарда кандай бөлүштүрсөк ошондо эффективдүү болот? Эми айылдыкы менен шаардыкы айырмаланат албетте. Айылдагы балдардын эми жумуштары көбүрөөк болот, а шаардыкы эми ар кандай болот да. Муну ойлойм, ар бир үй бүлө, ар бир бала өзүнүн эмесине карата бөлүштүрүп алса жакшы болот деп ойлойм да. Сөзсүз баягындай бири-биринин дал келбей калышы мүмкүн да. Анан бул боюнча баягы бизде YouTube'да билим кемеси деген каналыбыз бар. Ошол жерде баягы онлайн окуп калдык го. Ошол мезгилде агай онлайн окуганда ата энелерге, анан окуучуларга убакытты туура бөлүштүрүү боюнча сүйлөп тартылган эфир бар да. Ошол видеолор жүктөлгөн. Ошол жерден карап көрсөңүздөр пайдаланса болот, ооба, пайдаланса болот. Агай ошол жерде аябай так бөлүп берген да, ошол эмелерин. Анан шаардыктар алар өздөрүнүн убактысына карата кыскартып, узартып өзгөртүп алса болот да. Жакшы. Анан сөзүңүздөр оозуңузда баягы ошол кээде суроо берип калышат, журналисттерге жарагандай, ушул баягы китеп окуу боюнчачы, баягы рух казанды, башкасын толтуруу боюнча. Негизи эле сиздер күнүнө бир канча убакыт бөлөсүздөр? Атайын китепке убакыт бөлгөндөр бар да. Анан кээделер убактым жок, кол бош болгондо окуйм дейт го. Ушуларга кандай кеңеш бересиздер? Жок. Китеп окууга бир күндө эң азында 1 саат бөлүнүшү керек да. Бирок бул идеалдуу картина. Чындыкты айтыш керек. Мисалы мен айтпайм күнүгө 1 саат китеп окуймун деп. Бирок ушуну байкайм, мен бир жумадан артык китеп окубай жүрсөм эгер, кадимкидей могу ичиңде тынчсыздануу, бирөө сүйлөсө кыжырдануу сыяктуу терс эмоциялар, кыжалаттык көбөйүп кетет да. Анан ошол китепти эч болбосо 4-5 барак жаңы китептен, жакшы китептен окуп койгондо кадимкидей мындай ишенимиң артып, жаңы идеялар келип, жашооң жакшыра баштайт да. Ошон үчүн күнүгө эч болбосо бир 30 мүнөт, 3-4 страница китеп окуй бериш керек. Анын жолу агай үйрөткөн, китеп биздин көзүбүз түшкөн жердин баарында боло бериш керек да. Мен өзүм ушуну пайдаланам, бир учурда 4-5 китепти окуп баштайм дагы. Бирөөсүн ашканама коюп коем, бирөөсү жаткан жеримде турат, неме дивандын жанында, бирөөсү тиги кызымдын оюнчуктарынын арасында турат. Көзүм түшкөн жерде эле ошону ачып, жана токтогон жеримден бир байт, 2 бет кошуп окуп коемун да. Анан мээң аралашып калбайт. Кээ бирлер айтат да, мондой маалымат аралашпайбы деп. Сиз бир учурда 3-4 сериалды көрүп атпайсызбы? Каармандарды аралаштырып ийбей элесиз да. Так ошондой эле да. Көлүктүрүш керек. Анан салыштыруу карасаңыз, могу телефонду кээ бирлерде 2ден китеп телефон бар, кээ бирлерде 1ден телефон бар. Ар секунд сайын бошоп калсак эле бир карап коюп атпайлыбы? Ошентип анан бир ишти бүтүрүп атпайлыбы? Китеп деле кудум ошондой болуш керек да. Могу бошогондо эле бир бетти карай коюп, окуй коюп, дагы бир ишти кыла бересиз. Анан азыр эң сонуну чыкты, ушуну пайдаланып атам. Бул мүмкүнчүлүк 21-кылымдагы адамдар бизге гана берилди. Аудио китептер. Аудио сабактар YouTube'дагычы. Мен үй жыйнаганда ошо аудио китеп койбосом үйүм жыйналбайт да. Иш аябай оор көрүнүп кетет. Аудио китепти коюп койсом, менин мээм тиги маалыматты алуу менен убара колум ишти бүтүрө берет да. Ошого Рух Азык деген YouTube каналга кириңиздер, ушул эфирди укканыңыздарга өзүңүзгө, анан мага ыраазы болосуз. Ал жерде серия Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын ушунчалык сонун үн менен окуп аудио китеп кылып коюшкан. Анан билим кемесине кириңиздер, Гапыр агайдын серия сабактары бар. Инсан таануу биздин YouTube каналыбызга кириңиздер, кыргызча өзүн өзү тарбиялоо серия сабактар бар. Могу китепти окуганга көзүм ооруйт, көзүм өтпөйт, жетишпейм дегендер үчүн азыркы заман сонун вариант сунуштап атат. Аудио китеп окусак болот да. Жакшы. Анан 152 бетте ошол автор экенсиз. Ушуга токтолсоңуз керемет. Ушуга токтолуп кетсеңиз. Жакшы суроо бердиңиз, агай. Гапыр агайдын окуучулардан күткөн күтүүсү аябай чоң экен да. Ушуну мугалимдер өзүнө сабак кылып алса болот. Окуучулардан канчалык даражада чоң бир ишти күтөсүздөр, чоң бир жетишкендикти күтөсүздөр? Агай ушул Акылым келген маданияты китебинин кириш сөзүнө мынтип жазып койгон экен да: мен бул китепти идеалдаштырып мактагандан алысмын. Бул китептин кемчилиги аз. Келечекте менин окуучуларым бул китепти толуктайт деп. Чынында эле азыр сиздер могу цветной болгон сонун версиясын көрүп атпайсыздарбы? Агай алгач чыгарганда бул черно-белый жука китеп болчу. Азыр мен макаламды сурап калганыңыздан айтып атам. Кийин мен Америкада окуп, Малайзияда окуп, анан англис тилин кантип өз алдынча үйрөнсө болот,
саамылык деген теманы жазгам. Азыр ошону көрүп атабыз. Олимпиададан 1-орун алган окуучулары кантип олимпиадага даярданыш керек деген теманы жазды. Эң негизги маселе бул. Германияда билим алып жаткан Батырова ошо чет өлкөдө билим алуунун сырлары эмнеде? Ал ошону жазды. Японияда окуп келген Шумкар ошо Япониядан кандай бир маданият, кандай бир жакшылыктарды үйрөнсөк болот, ал аны жазды. Ошентип атып, могу китеп толукталды. Агайдын жана окуучуларынан күткөн чоң күтүүсү акталды да. Мугалимдер биз сабагымда эптеп тынч отурса экен, тапшырмасын аткарып келсе экен деген күтүү менен чектелбей, ушундай окуучулардан чоң күтүп, ошо күткөнүбүзгө жараша билим берсек, результатын сөзсүз алат экенбиз да. Жакшы, керемет. Ошол бүгүнкү темабыз акыл эмгегин маданиятı болуп атпайбы Айнурча? Анан азыркы биздин жаштарыбыз эми Кудайга шүгүр, сиздер сыяктуу баягы жан дилин берген мугалимдер дагы көп да. Анан биз ойлойбуз, Кудай буюрса бүгүнкү мугалим саат программасындагы шык берет мугалимдерге, окуучуларга. Негизи эле жалпы эл журтка кандай китептерди окууга сунуш кыласыз? Же болбосо агайдын баягы китебин баштайм десе кайсыдан башташ керек? Жакшы суроо. Агайдын негизи баардык китептерин эле муну окуш керек, муну окубаш керек деп айта албайм да. Баардыгы эле зарыл. Окуучулар үчүн ошол акыл эмгегинин маданиятынан башташ керек деп ойлойм да, эгер окуусага каршы болбосо. Себеби бул жерде эң биринчи балдардын баягы көйгөйү туура окуу болуп атат да. Мисалы, мен өзүм мугалим катары айта алам, бир класска кирип балдарды окутуп көрсөң, окутсаң, алардын ичинен 1-2 гана туура окуп бере алат да. Калгандар бардыгы ушунчалык окугандан кыйналат. Булар жанагы туура эмес окуйт, тамгаларын калтырып кетет, такыр маанисин өзгөртүп, чоң класстын окуучулары ушунчалык баягы муундап, такалып, кыйналып окугандар бар да. Алардын окуганын көрүп туруп ушунчалык кыйналып, ооруп кетет да. Ошого эң биринчи ошол балдарыбызга, жаштарыбызга туура окуганды үйрөтсөк да, мугалимдер дагы ошого басым жасасак, ошого көңүл бөлсөк, ишенбесе баягы ар бир класска киргенде балдарды окутуп көрсө болот. Уже картина чыгат да, балдарды окутуп көргөн, бир түздөмөн окутканда элечи. Ошого биринчи туура окутуп, андан кийин тез окуганды үйрөтүшүбүз керек. Канчалык тез окуса, баягы агайдын эмеси бар, кол менен көрсөтүп берет да, момундай туруп мээничи. Могу мээ болсо, адамдын мээси болсо, баягы эгер китепти туура, анан тез, минутасына, нормасына жетип окуган баланын мээси монтип жанагы Toyota'nын моторунда иштейт деп айтат да, агайчы. Чакылдап, тез чакылдап иштейт дейт. Эгер бала нормага жетпесе, туура окуй албаса, окуганын түшүнбөсө, эгер туура окубаса, нормасына жетпесе, албетте түшүнбөйт да. Анын мээси момтип, жанагы эски арабанын дөңгөлөгүндөй кыйчылдап, арам иштейт деп айтат да. Бул ошол мээ канчалык монтпат иштеген сайын мээнин эмеси көп экен да, возможностичи. Ушунчалык иштеген сайын көп эме ачылат экен да. Ошого эң биринчи ушуга басым жасаш керек окуучулар, балдарыбыз. Биз да ошого маани беришибиз керек да. Ата-энелер болсо, мына ата-энелер сиздер үчүн китебин окусун, дасторкон четиндеги университетте окусун, өзүн өзү тарбиялоону окусун. Бул баардыгына кетет. Бул окуучуларга дагы, чоңдорго, ата-энелерге, мугалимдерге ушул акыл эмгеги маданияты могул китептердин баардыгы эле мугалимдерге эң эмеси устаттык өнөрү деген китеби бар да. Мына ушулар. Биздин бүгүнкү күндө баягы энелер мектебин ачканбыз да, билим чырагы жеке мектебинде мен иштеген мектепте 2 жылдан бери өтүп келе жатабыз. Азыр биздин ата-энелерибиз болсо ошо бул китептерди андан сырткары акыл эмгегинин маданияты мына ушул китептерди дагы балдар менен чогуу окуп калышты да. Андреже, ошо билим чырагы мектеби башка мектептердин эмнеси менен айырмаланат? Башка мектептерден айырмаланганы 3 тең киргизди. Аты менен 3 тең киргизди. Билим чырагы жеке мектебинин башка мектептердин айырмасы бул жерде шаарда биринчилерден болуп кабыр маданият методикаларын киргизди да. Булар агайдын методика эффективдүүлүгүн сезип бул жерде ата-энелер мектебин киргизди. Апаларына, андан кийин андан сырткары жаш мугалимдер мектебин киргизди. Устаттык өнөрүн окушат. Бул боюнча биздин жаш мугалимдер тест тапшырып да, конкурс дагы болуп уюштуруп турат. Андан сырткары окуучулар үчүн акыл эмгегинин маданияты сабагын киргизди. Андан сырткары өзүн өзү тарбиялоону дагы тарбия сааттарда колдонуп жатабыз да. Мына ушул ата-эне, мугалим, окуучу менен иштөөчү 3 багыты тең булар мектебине киргизди да. Анан ошол эффекттер байкалып жатат. Ата-энелер дагы көпчүлүгү ыраазы болуп айтышат да. Ушунчалык баягындай башкача экен, бизге аябай таасир берип атат депчи. Анан балдарынын дагы эмесинен байкалат да, билиминен, көз карашынан байкалат да. Жарайчы кошумча. Азыркы ошол мектеп боюнча
ооба, Гапыр Мадаминов агайыбыздын методикасын толук киргизгендиги менен өзгөчөлөнөт. Бул жеке мектеп да, мамлекеттик мектептер дагы жана билим берүү министрлигинин приказы 2021-дин 22-нин майында чыккан болсо, ага чейин эле бүт 7 облустан могул сабактардын пайдасын түшүнгөндөр уже киргизип алган да. Куррок кылып ата-энелер мектебин ачып, приказ чыкты, андан да жакшы болду. Азыр кеңири ата-энелер мектебин уюштуруп, могул методикаларды киргизип атышат да. Бизди сүйүндүргөнү элдер билим баалуулугун, тарбия баалуулугун ансыз жашоо кыйын болот экендигин бир аз да болсо түшүнүп калышыптыр. Аны кайдан көрдүк? Мына агайыбызды жерлерге чакырып, мурун мисалы маданият үйлөрүндө только концерт болсо, анан Бекболбиев барса, ошончо адам топтолчу да. Азыр агай бир обуска чакырса, агай келет экен десе, чоң жана 1000 аудиториялык залдар толуп, анан бутуна туруп угушат да. 1 саат, 2 саат, 3-4 саат агайдын сөзүн чыгып кетпей, талап менен суроо берип, улам могу жооп бериңиз агай, муну кандай кылыш керек деп көрүп сүйүнөсүң да, элдер билимдин зарылдыгын түшүнүптүр, алганга даяр болуптур депчи. Ошол тенденция ал жерде уккандан кийин анын ичинде мугалими бар, ата-энеси бар, барып мектебине киргизип атышат да. Ушинтип өз Токмокто бар, Беловодскийде андай мектептер бар, Аламедин району Воронцовкада мектептер бар, Жалал Абадда, Ошто, 7 облус боюнча ушул агайдын методикасы менен сабактарды киргизип, муну уже как предмет катары алып кетип аткандар бар да, буюрса. Жакшы, урматтуу эжекелер, баягы сиздерди эфирден көрүп, биздин мектепке же болбосо айылга же шаарга келип сабак өтүп бергиле, мастер-класс десе, жол-жоболор кандай? Жакшы суроо бердиңиз агай. Биздин Instagram баракчаларга катталып алууга чакырамын мен аларга. Анткени жол-жоболор, жаңылыктар күнүгө ошол жактан баймабай чыгып турат. Эне мектеби, инсан таануу, жаш мугалимдер мектеби, АМ онлайн офлайн деген баракчаларга катталып алыңыздар. Анан бир телефон номерди айта кетейин. 0779 055 479 WhatsApp номерине жазып, могу китептерди доставка менен алсаңыздар болот. Анан ошондой жерлерде келип жандуу окуу уюштуруунун шарттарын да билсе болот. Биз азырынча Бишкекте уюштуруп атабыз. Анткени 40-50 мугалим бир жерге топтолсо, барып методикасын эртең менен саат 9-тан кечки 5-ке дейре практикалык кылып айтабыз, жасап турабыз, эртең эле барып сабагында пайдаланып кете турган кылып түшүндүрүп көрсөтүп берген тренинг сабактарды өтүп атабыз. Оштон, Баткенден, Кадамжайдан, Ысык көлдөн чалуулар болуп атат. Бизге да келип уюштурбайсыңарбы деп. Шартын айтып атабыз, бир эле шарт. Биз атайыл ара болуп барганга жараша эң азында 30 мугалим коллектив бирикип туруп бир күнгө чакырыңыздар, биз барып ошо эртең менен кечке дейре өтүп берип келгенге даярбыз да. Демек ошол саат 9-дан 5-ке чейин бардыгын бере аласыздар, ошондой эми. Могу акыл эмгеги маданияты боюнча берип келебиз, практичный. Кийин кааласа дагы устаттык өнөрү боюнча отдельно болот, кааласа дагы ата-энелер мектеби боюнча болот. Биринчиси бул таанышуу иретинде да, анан көбүрөөк АМди үйрөтүп келебиз да. Демек слайд-шоу эмелер да бар, Ооба, андай онлайн курстарыбыз дагы бар. Бир айлап үйрөнсө болот, ага катталып, анан жандуу окууларыбыз дагы. Анткени бизден да сурап атат азыр ушул жанагындай азыркы эми онлайн учурунда да өтө керек эмеспи, ушундай методикалар болсо каяктан табабыз деп. Ооба, жанагы Instagram баракчаларга катталыңыздар, анан онлайн курстар боюнча номерди айтайын, жазып алыңыздар. 0777 204 404 номерине жазып, Гапыр агайдын онлайн курстары боюнча маалымат алсаңыздар болот. Жакшы. Айнур эже, анан ошол азыркы тажрыйбаңыз канча жыл болду? Мугалим болгон. Мугалимдик болуп, мен агайдын мектебинде иштеп, анан арада турмуш шарт байланыштуу иштебей калып, азыр 5 жылдык тажрыйбам бар да. Келечекте пландарыңыздар кандай? Эми дагы ушул агайдын мектептеринин ар бир дуанга, жеке мектептер же болбосо кандай мамлекеттик мектептер менен кызматташуу кандай болуп атат сиздерде? Ачуу жолдор. Келечекке жакшы пландар көп, буюрса мына 3-үчүнчү жылы болуп калдык уже. 7 дубанда биздин баягы ушул агайдын методикаларын жайылтууда баягындай тапкан, кездешкен мугалимдер, лидерлерибиз бар да. Ар бир 7 облустан агайдын шакирттери көбөйүп атат бүгүнкү күндө. Ушул 3 жылдан бери ушуларды үйрөнүп, өздөрүнүн мектебине, айылына, районуна, облусуна киргизип аткан агайдын шакирттери биздин кесиптештерибиз көп болуп атат да. Аябай ушунчалык мен баягы бир чети таң калып, бир чети сүйүндүм. Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабаган мугалимдерибиз көп экен да. Ушунчалык 20 жыл, 25 жылдык методикадан ушунчалык агай көрсөткүчтөрдү берип атса, 80ден ашык окуучусу
метакадемияны өз күчү менен бүтүп атса, андан сырткары дүйнөнүн эң алдыңкы мамлекеттеринде баягы өз күчү менен өтүп окуп иштеп жатса, жылына бир класста мисалы 11 класс бүтсө, ошолор 100% бюджеттик окуу жайларга өтүп жатса, кантип биз анан үйрөнбөй коебуз? Эмнеге биз буларды алдыңыраак, мурдараак билген жокпуз деп таң калышып, анан үйрөнүп жайылтып атат да. Бул мына ушул иштерибизди мындан дагы чоңойто беришибиз керек. Ар бир мектепке ушул методикалар кетиш керек деп ойлойм да. Себеби мен өзүм булардын эмесин экспериментке катышып көрүп жүрүп, азыр окуучулардын колдонуп көрүп аткандан кийин мен айтат элем, ошол баягы эң уникалдуу нерселерди эмнеге биз киргизбешибиз керек, жайылтпашыбыз керек. Мен мисалы Кыргызстандын келечегине аябай мындай көп ойлоном да. Качан биз дагы ушул өнүккөн мамлекет болобуз, ар тараптан жетишкен мамлекет болобуз депчи. Ошого мен ушул Кыргызстандын келечегине пайдасы тие турган болгон үчүн мен ушуларга күчүм жумшап атам да. Мындай агайдын идеяларын, китептерин тартканга аябай кызыктармын да. Келечекте мына ушул Кыргызстаныбыз үчүн баягындай кичине болсо дагы салымыбызды кошсок дейм да. Агайдын баягы эң өзүнүн баягы кызыкчылыктарын арткап коюп, ушул элдин балдары үчүн, эл үчүн, Кыргызстан үчүн жасаган иштерин эми биз дагы шакирттери андан ары жеткиргенге жардам беришибиз керек да. Жакшы. Сиздин келечек пландарыңыз 2023, 30, 40, 50ге ошол жөнүндө токтосоңуз. Бизге аябай көп кайрылышат, агайдын мектебин Бишкекте ачпайсыңарбы, биз балдарыбызды берет элек депчи. Бул дагы жакшы ниет, жакшы тилек. Бирок мындай карап көрсөм, биз толук бардык Кыргызстандын окуучуларына агайдын методикасын жеткириш үчүн наоборотунан башыбыз керек экен да. Биз мугалимдерин окутушубуз керек. Тескерисинче. Мен бир мектеп ачсам, мисалы, максимум 500 окуучуну окутам. Кыргызстанда миллиондогон окуучулар бар да. Ошон үчүн биз азыр эң көп фокусту мугалимдерге Гапыр Мадаминов агайдын методикасын менен тааныштырып, ошолор ошол мамлекеттик мектепте да, жеке мектепте да, образовательный центрде да ошол методика менен балдарга сабак өтүшүнө жетишели деп ушул багытта иштеп атабыз. Буюрса жылдар бою талбай, чарчабай ушул ишти практичный кылып, дагы да заманга ылайыкташтырып, онлайн форматта кылып бергендин үстүндө иштеп атабыз. Азыр агайдын онлайн ата-энелер мектебинен агай бир 500 миңден ашык ата-энелер окуду да. WhatsApp группалардан болуп, аябай окуп кызыгуу жогору. Буюрса бул мындан да артат. Чет өлкөлөрдөн бери Россия, Турция, Японияда жүрүп, Канадада жүрүп катталып окушат да. Онлайн мүмкүнчүлүк көп экен да. Ооба, буюрса ошол багытта таратабыз. Экспорт урматтуу эжекелер, биздин убактыбыз соңуна келип калыптыр. 1 саат тез эле өтүп кетти. Ушундай убакыт деген биз күтпөй экен. Анда эл журтубуздарга жалпы ошол көрөрмандарга, окурмандарга каалоот дегеңиздер болсун. Айнур эже. Эл журтубузга, Кыргызстанга эң биринчи тынчтыкты каалайм. Ылайым тынчтык болсун жерибизде. Анан ушундай көптөгөн баягындай ийгиликтерге жетише берели. Кыргызстаныбыздын келечекте ошол гүлдөп өнүшүнү каалайм да. Рахмат, көп жашаңыз. Эжеке. Ооба, акыл эмгеги маданияты темасында сүйлөштүк. Агайдын китебинде чоң тамга менен жазылып турат. Келечек бул акыл эмгегинин заманы деп. Акылы менен иштеген адамдын жашоо сапаты дайыма жогору болот, физикалык иш кылганга караганда. Ошондуктан мен жалпы элди эч качан кеч эмес. Сиз окуу жайда окубай калган болсоңуз, же миграцияда кыйналып жашап жүргөн болсоңуз, бул өмүр бою ушинтип жашаш керек дегенди билдирбейт. Азыр деле колуңузга китеп алып же онлайн курстарга катталып, өз алдынча изденип, азыр интернетте аябай көп жаңы кесиптерди бекер үйрөткөн YouTube'да сабактар бар да. Ошолорду алып окуңуздар, үзгүлтүксүз билим алыңыздар. Ал эми билим алуунун жолдорун мына агайыбыздын Акыл эмгеги маданияты китебинен үйрөнүп алып, өмүр бою пайдалансаңыздар болот. Билим алалы, алган билимибизди күнүмдүк жашообуздагы көйгөйлөрдү чечүүдө пайдаланалы, дагы жашоо сапатыбызды жакшырталы. Баракелде, чоң рахмат. Ошол бүгүнкү мугалим саат программасында ошол биздин конокторубузду дагы айта кетсек, чоң рахмат силерге убакыт бөлүп келип, жалпы эл журтка жакшы буюрса кириши болду окшойт. Агайдын китептери өтө көп. Англис тили мугалими Гүлсара Мадаминова эжекебиз болду, жана ошондой эле тарых мугалими Каландарова Айнур эжекебиз. Силерге ишиңиздерге ийгилик, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Эми эң негизгиси ошол кайсыл өлкөнүн келечегин көрөм десең, анын жаштарын карагыла дейт. Жаштары билимдүү, имандуу болсо, ошол өлкөнүн келечеги кенен болот дейт. Ошол Гапыр агайдын китептерин алып, окуп, пайдаланып, Кыргызстаныбыз Кудай буйрса иман державасы жана билим державасы болсун деген негизги изги тилегибиз. Кийинки мугалим саат программасынан жолугушканга чейин элибизде, жерибизде, дүйнөбүздө тынчтык болсун, ийгилик болсун.
Көрүшкөнчө, assalamu алейкум.